Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Баардыгыңыздарга Алланын рахматы, ырайымы, мээрими, тынчтыгы болсун. Артыбызда кооз турган мечитти ким салган болсо дагы, Аллах Таала акыретте буларга сообун эселеп берет. Себеби бул жакта миңдеген адамдар жума намаз окуйт, миңдеген адамдар илим алып жатат. Эми мен айтайын дегеним, туугандар, жакшы жаңылык менен сиздер менен бөлүшүп коеюн дедим. Биз мурун интернет баракчаларынан окучу элек, мусулмандар Америкада церковду сатып алып, мечитке айландырып жатыр деп. Ошол күн бизге дагы насип эткен экен. Кыргыздардын баардыгы биригип, бир церковдун баасы 2 200 000 доллар турат экен, биригип ошону алып жатыптыр. Бүгүнкү күндө, туугандар, кыргыздардын баардыгы биригип, берешен инсандар машинесин таштап кетип аткандар бар экен, акыркы акчасын которуп аткандар бар экен. 1 100 000 доллар чогулуптур. Эми дагы 1 100 000 доллар чогулса, кудай буюрса, ошол церковду баардыгыбыз кыргыздын атына оформлять этип, кыргыздын мечити кылат экенбиз. Колубуздан келишинче баардыгыбыз салымыбызды кошойлук. Биз дагы өзүбүздүн сөзүбүз куру болуп калбасын деп, ошо өзүбүздүн атыбыздан, Лидер Умра компаниянын атынан 1 000 000 сомубузду кошуп жатабыз. Эми баардыгыбыз колубуздан келишинче салымыбызды кошоюк. Салымыбызды кошо албагандар ушул видео менен бөлүшүп коеюк. Калгандары дуба кылайык. Кудай буюрса, Алла насип этсе, ушул айдын аягына чейин убакыт берилген экен. Азыр 200 000 доллар задаток берилген экен, калган акчасы ушул айдын аягында толук беребиз дептир. Ошого баардыгыбыз шашылып, 10 сом болсо дагы, 20 сом болсо дагы, 50 сом болсо дагы, көп түкүрсө көл болот дейт. Баардыгыбыз чогулуп, кудай буюрса, Алла насип этсе, ошол Америкада мечит алынып калса, ошол жакта канча жума намаз окулса, канча кыздарыбыз барып сабак алса, канча балдарыбыз барып ошол жерден илим алса, ошонун баардыгы сообу сизге жазылат, иншалла. Алла насип этип, ошо аман эсен ушул мечитти алып калганга баардыгыбызга насип этсин.